Мына жаралган жалгыз ал инсан. Кеп утушуңар ушунда. Болбосо азыр Кыргызга келсин дүйнө. Баягы эле көчө, эл түшүп кеткен. Саясатчыларың нөл, журналисттериң нөл. Мына о жерге орбита дегенден барып турбайын, 2 орус бала. Жарым саат сүйлөп бердим эле. Сонун кылып интервью чыгарыптыр. Орус балага эми алымдын келишинче орусча сүйлөп бердим эле. Эмнеге Жээнбеков кетиш керек? Бу жерде жазыптыр. Жээнбеков депутаттарды мен күнөөлөбөйм, адам катары эми бирөөнүн атасы бирөөнүн баласыдыр. А бирок жаңы доордун талабын билбейт. Сезон бүттү деди ааламдан. Ааламда сезон срок деген жок экен, ал 6 жыл отур деген. Күн тийбей калса, суу барбай калса бак куурайт го, срогу бүтүп калат го, сезону бүтүп калат го деп ошону түшүндүрүп туруп, адам кантип Кудайга айланганын, ал арба экенин, бир аалам экенин, ал бир энергия экен. Мына менден энергия өтүп атабы? Анысы кандай дагы Кудайдан энергия өтөт экен да. Деп түшүндүрүп берсе, мына сонун кылып чыгарып тур. Мен кубандым. А кыргыз журналисттери угуп отурат ушунун баарынчы. Түшүнчө өртөт мага жазып. А бир кыймылдап койгон журналист жок. Анткени журналист кыргыз жергесинде түшүп кеткен. Калп эле жүрөт ал операторумду. Камера көтөргөндө журналистмин депчи. А кызмат кылбайсың, сен чындыкты жеткирбейсиңби? Анан ойлондум, бул журналисттер эмнеге түшүп кеткен десе, элдин деңгээли түшүп кетти өзүчө. Элдин деңгээли түшсө, а журналист окууну окугандыр. Же жарытылайлык болбосо эптеп бир жерге барып, камера көтөрүп, бир жерге барып микрофон сулуу. Ошол журналистпи? Анан таң калдым, бул баары бир орус деген бат да кабыл алат экен. Дүйнөгө да бат чыгарат экен. Мына орбита деген. Сонун чыгарыптыр. Ошо Сооронбайдын сезонун бүтөөрүнүн, диндин сезон бүтөөрүнүн, инопланетандар жерге түшкөнүн, кыргыз элинин улуулугун кирип алып окусаңыздар болот, орбита дегенге. Мына урматтуу улуу журтум, мунун баары чындык. Эми кызматыңды кылбадыңбы, кырсыктайсың. Журналист, сенин да жаның бар. Саясатчы, сенин да жаның бар. Мен кириштимби, чындык кириштиби, кыйрап өтөсүңөр. Ааламдан келген адамды аргасыз кабыл аласың. Ааламдан келди талап. Бүгүнкү күндө эмне болуп атат талап? Адамды айтып атат. Сенин мурун могу телоң дейт, аял эркек деген ролду аткарган дейт. Эми ал диетелнесиңди өзгөрт деп атат, алмаштыр. Мисалга мурунку арак завод кийин лимонад коюп калды. Диетелнесин алмаштырды да. Аракка бар, аяка барып арак сурасаң жок, азыр лимонад куят. Ошо сыяктуу сенин эски кызган кызматың бүттү да, азыр энергия өткөргүчкө айлан дейт. А энергия эмне? Ааламдын, арбайдын ролун аткар деген сөз. Аалам өзү, Кудай өзү энергия. Эгер муну аткарбасаң, энергия сени күйгүзөт, взорвет, сгорится в части. Же шишик, писик, рак, эмоция, жана же кан менен айланган организм күйүп кетет деп атат мына. Келиңиздер, жаныңыздарды алыңыз, же өлүп калыңыз. Не дейбиз андан башка? Кана эми бийлик, мына эски бийлик. Өткөрө алабы ушул?